Лекциянын темасы Хундардын империясы. Хронологиялык жактан биздин заманга чейинки 3-1 кылымдар. Эгерде биздин заманга чейинки 8 кылымдан 3 кылымга чейин жашаган сактардын уруу бирикмелери мамлекет түзүүнүн алдында турса, хундар мамлекет түзүүгө жетишип, ал тургай аны Азиядагы эң күчтүү империяга айланта алган. Хундар жөнүндөгү маалыматтар Кытай булактарында биздин заманга чейинки 3 кылымдан баштап жазыла баштаган. Хундар түрк тилдүү элдердин ата-бабасы катарында эсептелет. Түрк тилдүү элдердин ата-бабасы болгондон кийин, албетте хундар кыргыздардын дагы ата-бабасы болгон. Кытайдын тарыхый булактары боюнча кыргыздардын биздин заманга чейинки 3 кылымдан берки тарыхы ушу хундардын мамлекети, андан кийинки империясы менен байланыштуу. Кыргыздарды хундардын императору Моде Шанюй биздин эрага чейин 201 жылы басып алгандыгы жөнүндөгү маалымат Кытай булактарында так жазылган. Демек кыргыздар биздин заманга чейинки 3 кылымдан баштап адегенде хун мамлекетинин, андан кийин хун империясынын тарыхында бирдикте өнүккөн. Биз кыргыздар хун империясынын түзүлүшүнө, анын экономикалык жактан күч алышына, руханий байлыгынын өсүшүнө, согуштук өнөрүнө кыргыздар дагы чоң салым кошкон деп ачык айтсак болот. Анткени адабиятчылардын, тарыхчылардын жана манас таануучулардын пикири боюнча биздин руханий байлыгыбыздын туу чокусу болгон Манас эпосундагы айрым өзөктүү окуялар ошол хун доорунан башталган деген божомол бекеринен айтылбайт. Анткени хундар өзүнө кошулган элдердин, анын ичинен кыргыздардын жардамы менен Борбордук Азияда өзгөчө биздин заманга чейинки 3 кылымдан 1 кылымга чейин чоң империя түзүп, согуштук өнөрү боюнча эң алдыга чыккандыгы белгилүү. Манас дастанында айтылган элдердин, кыргыздардын ушул кытайларга жасаган жортуулдары, ошол хун доорундагы хундардын империясынын өзүнүн территориясын кеңейтүүгө кылган аракети, өзгөчө Кытайга Пекинге чейин ийгиликтүү жортуул чабуул жасагандыгы жөнүндөгү маалыматтар Манас эпосундагы окуяларды эске салат. Кытай тарыхчылары хундарды төмөндөгүдөй мүнөздөгөн. Хундар орто бойлуу, чымыр денелүү, баштары тоголок жана чоң, беттери жалпак тегерек адамдар. Ер жеткен эркектер мурут коюшуп, сакалдарын кырат. Алар кулактарына сөйкө салып, чокусуна гана бир тутам калтырып, калган чачтарын тасырайта кырып коюшат. Коюу каштардын астындагы кыйык көздөрүнөн от жанып турат деп сүрөттөшкөн. Хундар азыркы Кытайдын түндүгүндөгү Хуанхэ, Сары дарыя деп аталган чоң дарыянын түштүк жагында мекендеп, ал жердеги Ордос деп аталган жерди өзүнүн ата мекени катарында эсептеген. Хуанхэ дарыясынын түштүк жагы мал чарбасын жүргүзүүгө, экономиканы чыңдоого, элдин өнүгүп өсүшүнө, жашоосуна өтө ыңгайлуу жер болгон. Ошондуктан хундар бул ата мекенин көздүн карегиндей сактоого аракет кылышкан. Эгерде душман басып келсе, алардан чегинимиш болуп,
ошол Кытайдын түндүгү, азыркы Монгол эл республикасынын түштүк жагындагы Гоби чөлүнө чейин ээрчитип барып, алар алсыраган мезгилде жаа менен атып кыйраткан. Ушундай жоокер кыйын эл адегенде чачкын бир нече урууларга бөлүнүп жашашкан. Аларды бириктирүү үчүн Тооман, айрым булактарда Түмөн деп атылат, Шанюй башкарган. Шанюй деген титул бул теңирдин куту деп эсептелген. Анткени хундар шаман динине сыйынышкан, негизги кудай катарында теңирди эсептешкен. Ошол элди башкарган адам бул теңирдин куту, теңир жиберген кут деп эсептешип, аны Шанюй деп атаган. Айрым тарыхый булактарда Шанюй деген сөз бул айкөл дегенди түшүндүрөт деген маалымат бар. Тооман Шанюй чачкын хун урууларын бириктирген мезгилде Кытайда дагы биригүү процесси жүрөт. Анткени биздин эрага чейинки 3-чү кылымга чейин Кытайлар дагы бытыранды болгон. Тарыхый маалыматтар боюнча Кытайлар дагы ошол мезгилде 7 падышачылыкка бөлүп жашаган. Мына ошого байланыштуу Кытайда дагы биригүү аракети жүрүп, натыйжада ушул Кытай биринчи жолу бирдиктүү династияга, Син династиясына бириккен. Бул династия биздин заманга чейинки 221-жылдан 207-жылга чейин жашаган. 7 падышанын күчү бириккенден кийин Кытай ушул Хуанхэ дарыясынын жээгинен хундарды сүрүп чыгууга аракет кылган. Натыйжада биздин заманга чейинки 222-жылы кытайлыктар биринчи жолу хундарды ошол өзүнүн мекени болуп эсептелген Ордостон сүрүп чыгарат. Көп узабай эле Кытайдын өзүндө дагы династияда ушул бийлик үчүн күрөш башталат. Күрөштүн жүрүшүндө Цин Шинхуанди деген адам император болот. Кытайлар ошол бийлик талашуу мезгилинде хундар өзүнүн мекени Ордосту кайрадан калыбына келтирет. Мына ушундан баштап эки мамлекеттин ортосунда тирешүү башталат. Сан жагынан алганда Кытайлар ошол мезгилде эле 60 миллионго жакындап калган, тагыраак айтканда 59,6 миллион калк жашаган Кытайда. Ал эми хундардын саны ошол мезгилде 1,5 миллионго дагы жеткен эмес болгону тарыхый маалыматтар боюнча хундардын саны ушу 300 миң адамдын тегерегинде болгон. Биздин заманга чейинки 202-жылы Любан жеңишке жетишип, Кытайда жаңы династия пайда болот. Буга чейинки түзүлгөн биринчи Син династиясынын ордуна Хан династиясы орнойт. Хан династиясы биздин заманга чейинки 202-жылдан биздин замандын 220-жылына чейин жашаган. Тактап айтканда 4 кылым жашаган династия. Ушул династиянын мезгилинде Кытай экономикалык жактан дагы, саясий жактан дагы, социалдык, маданий жактан дагы гүлдөп өлүккөн. Азыркы кытайлар ошол мезгилдеги, ушул эки доор тогошуп аткан мезгилдеги хан династиясын абдан урматтап, ошол хан династиясынын мезгилиндеги өзүнүн тарыхын өздөрү даңазалашат. Азыркы кытайлар өздөрүн ханзулар деп, ошол хан династиясын негиздеген адамдардын тукумубуз деп сыймыктануу менен эсептешет. Мына ошондой шартта хундар өзүнүн жерин сактап калыш үчүн, өзүнүн согуштук күчүн арттыруу үчүн жанында турган күчтүү империя болгон
хан династиясына каршы туруп, керек болсо үстөмдүктү колго алыш үчүн аракет баштайт. Ал үчүн буга чейин хун мамлекетин негиздеген Тоомандан же болбосо түмөндөн да күчтүүрөөк адам керек болгон. Мындай адам ошол Тоомандын улуу баласы Моде болгон. Бирок Тооман Модени мураскор кылып дайындабастан экинчи аялынан туулган эркек баланы мураскор деп жарыялайт. Модеден кутулуш үчүн ошол хундарга жакын жашап, күчтүү мамлекеттик бирикме катарында эсептелген юэжилерге тынчтык мамилени түзөбүз деген шылтоо менен Модени ак үйлүүгө ошо сый туткун катарында ошол жака жөнөтүп жиберет. Тооман уулунан Модеден кутулуш үчүн, эгерде мен кол салсам юэжилер Модени өлтүрүшү мүмкүн деген жаман ой менен капысынан юэжилерге кол салат. Бирок жаштайынан кыйын өскөн акылдуу Моде ошол мезгилде юэжилердин ичинен жакшы күлүк аттандап, анан качып чыгып, ушу хундардын арасына келет. Элдердин кысымы менен Тооман чоочулап, уулуна бир чакан отряд камдап берген. Мына ошол отрядка жетекчи болгондон кийин Моденин мына жоокер катарында, кол башчы катарында мүмкүнчүлүктөрү ачыла баштайт. Ал өзүнүн жоокерлерин атканда ышкырык сыяктуу үн чыгарган жебе менен куралдандырат. Ошолдун өзүнүн отрядында темирдей бекем тартип орнотот. Анан өзүнүн аскерлерин өзү кайсыл тарапка, кандай жаныбарга жаа тартса, ошол тарапка ойлонбостон туруп ок атууга үйрөтөт. Моденин ушул согуштук өнөрүн арттыруудагы, бийликке умтулуудагы аракетин көрсөтүш үчүн эл арасында ошол доордон ушул күнгө чейин уламыш сакталып калган. Бул уламыш боюнча биринчи жолу Моде өзүн туткундан, юэжилердин туткунунан куткарып келген аргымак Күлүк атты көстөй жаа тартат. Аскерлеринин бир тобу Моденин буйругу боюнча аргымакка жаа тартат. Бир нече жоокерлер мындай Күлүк атты өлтүрүүнүн зарылчылыгы жок дегендей кылып жаа тартпай коет. Ошол жерден эле Моде жаа тартпай койгон жоокерлердин башын алдырат. Дагы бир жолу Моде өзүнүн жакшы көргөн аялына капысынан жаа тартат. Бу жолу дагы жоокерлердин көпчүлүгү аялын көздөй, Моденин аялын көздөй жебелерин жөнөтүшөт. Ал эми жебе тартпай койгон жоокерлердин башы дагы алынат. Дагы бир убакыт өткөндөн кийин аңчылыкта жүргөн мезгилде капысынан Моде атасын атат. Калган жоокерлердин бардыгы тең ошол Модени кайталап, ошол жерден эмне болгондугун түшүнбөй туман дүйнөдөн кайтат. Бул окуя биздин заманга чейинки 209-жылы болгон. Ошентип Моде атасынын ордуна хундардын теңир куту Шанюй болуп калган. Ал бийликти колго алгандан тартып эле мамлекетте өтө бекем тартипти орнотууга аракет кылган. Уруулардын санына, чоң уруулардын санына жараша мамлекетти 24 өзүнчө бир административдик бөлүккө бөлгөн. Шанюйдун өзүнө тиешелүү 10.000 аскери болгон. Ал эми 24 жанагы бөлүмдүн жетекчилеринин дагы өздөрүнө тиешелүү аскерлери болгон. 24 даражага бөлүнгөн хундар негизинен 3 топко жиктелген. Биринчиси хан тукумдары, экинчиси
тектүү аксөөктөр, үчүнчүсү уруу башчылары. Теңир куттар, мисалы хан тукумдары кийинки эки бөлүктөгү адамдар менен биргелешип мамлекетти башкарган. Хундарда граждандык укуктар туруктуу жөнгө салынган. Мисалы оор күнөө кылган адамдар токтоосуз түрдө өлүм жазасына буйрулган. Жеңил күнөө кылган адамдарды беттери тырык кылып тилип салуу шарты болгон. Ууру кылгандарды өзгөчө катуу жазалаган, ууру кылгандар өлүм жазасына тартылып, алардын үй мүлкү конфискацияланган. Жортуулга биринчи жолу чакырганга бардык хун, эр жеткен хундар милдеттүү болгон. Согуштук тартипти бузгандар, ошол аскерге кызмат кылуудан баш тарткандар бардыгы тең өлүм жазасына тартылган.